Чоң пулга сатса деле болот. Жакшы экен. Ушул экен, туугандар, Абакандан келген Обама. Эми ушунчалык булар жеңилдиги. Бирок тездиги го тез экен. Тарбияны буну эми миниш керек экен да көбүрөөк, а? Ооба. Абакандан келген Обама деп бүгүн мына жерге талдын жигиттерине ушул өспүрүм келип калган экен колуна. Жана алып саткан жигиттердин колунда турат экен. Азыр маалыматын биз сиздерге бир четинен беребиз. Кимге жакса, кабарлашыңыздар. Чоңун издегендер, палбаны минем дегендер болсо, мынакей Абакандан келген Обама деген кайман аты менен экен. Аттын ээси жанымда турат. Иним, кел, ассалому алейкум дагы бир жолу. Алейкум ассалам. Маалымат жакшысыңбы? Жакшы, элиңизби? Жакшы, рахмат. Бул Абакандан келген Обаманын маалыматын берели. Бул ака алынды. Алынды. Жашы 3 жаш. Буту, колу, ден соолугу, жеп ичи жакшы. Анан мына жаңы такаланганга, портерде келип жаңы такаланган аттар менен келди эле, буттарын кичине тебелеп коюптур. Анан эч кандай башка дефект жок. Арканын бутунда бир шылынып алынган жери бар экен, ошо тайынан Абакандан жүктөлүп келатканда чоң аттар менен келип ошолор тебелеп эзип койгон экен. Оң жагына? Ооба, арканын оң жагы. Шрам болуп калыптыр, а, кичине бөлтөйүп. Бою канча чыгат экен? 70ке барат да. 65-тин үстү, 65. Жакшы экен. Кандай тарбиясы, кандай болуп калыптыр? Тарбиясын эми ушу көп деле минилбептир. Дагы карап минип, эми өспүрүм эсептеги ат экен. Үйрөтүп. Жакшы. Жеңилдиги жакшыбы? Жеңилдиги жакшы экен, кыймылы, өзүнүн мына сөлөкөтүнө кыйын эле жеңил экен. Жакшы экен. Иним, бул Обаманын баасы канча эми? Обаманын баасын ушу 7000 доллар деп атабыз, аке. 7000 доллар. Келишүү жолдору болот. Кем болот, э? Жүгүрдү, кетти тала жака карап. Жеңилдиги чын эле жеңил окшойт, а? Жеңилдиги жеңил экен, ооба, өзүнүн весине кыйла эле жеңил экен. Жакшы экен. Ушу үстүндөгүдөй палубан болуп алып, жакшы үйрөтүп алган болсо, жакшы эле үмүт кылып карай турган нерсе экен. Тарбия кылып алса деген, а? Тарбиялап баштап алган болсо, азыр эми чоң заман болуп калды го. Акыйкат, чоң ат издеген көп болуп атат. Ооба. Жакшы экен. Ошого атай сизди чакырдык, элге салып көрөлү деп. Анда биз элге тартуулап көрөлү, жаккан болсо мына ат сүйүүчүлөр келип көрүп, байланышып алсаңыздар болот экен. Кайсы номурга чалабыз? +996 776 37 36 84 номуруна чаласыздар. WhatsApp прямой бар, э? WhatsApp прямой бар. Ат жерге талда. Ат жерге талда. Азыр мен жакындан да тартып берем сиздерге. Анда биз жакындан тартайлы. 3 жаш бышты деп атасыңбы? Ооба. Мынакей тиштерин көрүп байкасаңыздар болот. Могул бетинен да тартып коеюн. Азуудан дарек жок, э? Азуудан дарек жок. Жакшы экен. Чоң жоон экен, бирок эми мына кабагы, маңдайы, атты жоон турушту. Омуроосу, туяктары. Ооба, мына кичине-кичине дөөлөп алып турат жаңы такага алдыла. Муну ооба. Жаңы такага дагы азыр базардан алып эле такалатып атышат го. 3-4 ат менен келди эле. Жанындагы аттаран портер деп кысылышты. Тепсе коюп кой. Чайпалат деп. Жакшы экен. Муну аркасын тартып койсоңуз экен. Муну буту эме болгон экен, а? Ал ошо Абакандан келет тайында ушу. Чоң аттар менен келет, ошол жерде тебеленип калган экен. Ал эч аеринен эч актап бак. Сырткы теридеби? Ооба. Жакшы экен. Эли бою чоң ат экен, бирок мына жака айдачын, Марчан көрсөтөлү. Мындай чоң жоон болгону менен баш калпайган ордон эмес экен. Өтө ачык экен. Жакшы экен. Бур чоңго солго. Камчыны сүйбөйт экен, камчыны капа болом дегенден. Дагы шылкылдатып минип тарбиясын келтирип алган болсо, Ооба. Оңор чоң ат. Базы чоңдун заманы болуп калды азыр. Любой эле адам коркпой алып, жакшы тарбиялап алса, үмүт кылып карап. Жакшы ат кылып минсе деле болот. Сатам десе, чоң пулга сатса деле болот. Жакшы экен. Ушул ат экен, туугандар, Абакандан келген Обама. Муну эми ушунчалык булар жеңилдиги. Бирок тездиги го тез экен. Тарбияны буну эми миниш керек экен көбүрөөк, а? Ооба. Бирок азыр чындап эле чоңдун заманы болуп кетти. Болду, тарта бер. Болду эми, уста көп кыйнабайлы го. Так. Биз давай. Бирок алдыңдап жаман опасный келет экен мунун чоң экен да. Динозавр келаткандай эле алдынан чыгып алсаң. Ушулат экен, туугандар, жерге тал. Бышты өспүрүм.